кичинин резиденциясын чанып 5000 долларлык мейманканада жашаган Кылычбек Султан. Чала дипломат, чала журналист, чала бизнесмен, Кореядагы Кыргызстандын мурдагы элчиси Кылычбек Султан кыргыз дипломатиясынын чалма кейин чалды. Президент мени жекече кабыл албай койду деген таарынычы менен мамлекеттик купуя сыр эсептелген учурларды жалаяктай ачыктаганы бийликтегилерге гана эмес, жалпы Кыргызстандын эл аралык аренадагы имиджине залал тийгизди. Кылычбек Султан өзүнүн былык иштерин неге коомчулукка жарыялабайт? Анын мамлекеттин акчасын келемиштей жегени неге ачык айтылбайт? Мисалы, Кореяда элчиге атайын бөлүнгөн резиденцияны чанып, Сомерсет Палас Сеул деген мейманканага жашаган. Бул дипломаттар үчүн жазылган эрежелердин бузуусу жана каржылык да бузуу болуп эсептелинет. Кыскасы, эч нерсеге жооп бербей, чалчактап чет өлкөдө жүргөнгө көнүп калган чала журналист Версталь Шиптин кылган ушул болмокта. Аны элчи кылып жибергендерге да бара келди. Форумдун рупору Карамушкина кайрадан бөйрөктөн шыйрак чыгара албай убара. Парламент ышкы иштер министрлигинин креслосуна Чыңгыз Айдарбековду 101 добуш менен бекитти. Депутаттар айтылуу 20 кылымдын башындагы белгилүү кыргыз саясий ишмер Иманалы Айдарбековдун небересиби же жээниби дегенден бери сурашып, англис тилин билүү деңгээлинен өйдө текшеришип бугун чыгарып алышты. Форум жактан сызган желдин жогорку кеңештеги рупору Ирина Карамушкина бир жумадан бери социалдык түйүндөрдөгү истериканы, министрди жаш, тышкы саясатта Лавров сыяктуу карышкырларга тең келе албайт деген сыяктуу парламенттеги сөзү менен тастыктады. Ошондо форум менен Карамушкинанын логикасында дипломаттар өйдө ылдый билдирүүлөрдү жасап, Кыргызстанды бүт дүйнөгө уяткарган Корея элчилигинен кеткен Султановтай болушу керекпи? Министр же чиновник болуп эч ким төрөлбөйт. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет дегендей, жаңы дайындалган министр Чыңгыз Айдарбеков Кыргызстандын эл аралык аренадагы аброюн көтөрүүгө зор салым кошот деген үмүттөбүз. Фарид Ниязов эмнеге бузукулук менен гана алектенип калды? Кара пиар жүргүзүү менен провокация жасоонун мастерине айланган Фарид Ниязов өзүнүн кезектеги өлкө кызыкчылыгына каршы келген аракетин жасаган атканы маалым болду. Кечээ жакында эле КЗП партиясынын Бишкек шаары боюнча координатору болуп Ирина Карамушкина дайындалганын аталган партиянын маалымат кызматы билдирген. Албетте, бул айымды координатор кылып алышканына эч кимдин деле ичи ооруган жок. Болгону аны көпчүлүк партиялаштары колдобой турганы белгилүү болду. Ушундан кийин КЗПнын аймактардагы координаторлору Атамбаевдин вазири Фарид Ниязовго барышып, бизди Ирина Карамушкина менен иштешпейсиңер деп атат. Тийиштүү органдар кысымга алып атат деп арызданып аткандары тууралуу имиш кептер жайылды. Аларга Фарид мырза андай болуп атса прокуратурага арыз менен кайрылгыла деген жообун бериптир. Мына ушул жагдайды карап туруп, Ниязовдун кезектеги провокациясы жасалганы жатканын баамдасак болот. Бирок мындай фокустарга эми ишенүү кыйын го, себеби анын баары пройденный этап болуп калды. Андыктан Фарид Ниязов бир аз жаңыча ойлонгону жакшы. Коррупциянын ажыдары Айдарбек Шакиров эмнеге жоопко тартылбайт? Бишкек шаардык биринчи поликлиникасынын мурдагы директору Айдарбек Шакировдун мыйзамсыз иштери аныкталып, поликлиниканын жоон топ дарыгерлери адилеттүүлүк үчүн акырына чейин күрөшүп жатып, Шакировдун былыктары апогейине жеткенде ал кызматынан кол жууган. Айдарбек Шакиров директор болуп келиши менен ооруканада коррупция күч алып, дарыгерлердин айлык маяналарынан мыйзамсыз түрдө 1000 сомдон 3000 сомго чейин өз чөнтөгүн кампайтуу үчүн кармап калууну адатка айлантып алат. Анын жосунсуз жоруктары кызыл чектен ашканда акыры дарыгерлер катуу жарылышкан. Кызыгы, коррупциялык былыктары үчүн кызматтан айдалган Шакировдун ушул күнгө чейин кылмыш жолуна тартылбай ээн эркин чардап жүргөнү таң калтырууда. Же Кыргызстанда коррупция менен күрөшүү кызматынан алуу менен гана тең болобу? Балким Шакиров күч түзүмдөрүнүн алкымдарына мыйзамсыз тапкан жаш улбайларын тыгып койгонбу? Эгерде бул Эргулдун мыйзамсыз иштери иликтенип жоопко тартылбаса, анда соттордун булганып бүткөнү. Кадыры бар анан баркы кеткен Сатыбалдыев. Жантөрөнүн ыргыткан сакасы дайыма айкүр тура бергенинин касиети эмнеде дегендердин азыр оозунан кеби ыргып турган кези. Алтымыштын кырына келгичекти таржымалына сары эсеп салсак, эмгек китепчесинде орун калбагандай түр жаралат. Жол министри, облустун губернатору, өкмөт башчынын орун басары, президенттик аппараттын башчысы, акырында премьер министрлик тактыда отурган бул кишинин убагында бактысы опол тоодо эле. Ошол мезгилде текке кетирбей, очойгон байлыкты топтоп алганын камакка түшкөндөн кийин билдик. Уулдарынын ар бирине 5-тен ар кандай маркадагы унааларды, турак үйлөрдү, жерлерди, офистерди кайсыл акчасына сатып берди экен. Албетте, мамлекеттин казынасынан уурдалган каражатка да. Тилекке каршы азыр ошол байлыктары көзүнө көрүнбөй турганы чын десек да болот. Атаңдын көрү, бирок эркиндик баарынан кымбат эмеспи? Исакунова алакты эңсеп жатабы?
Жогорку кеңештин 17-октябрдагы жыйынында депутат Аида Касымалиева эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Талайкүл Исакунова кызматынан бошотулса дагы жумушуна барып, буйруктарды чыгарып жатканын жар салды. Бул тууралуу депутат Талайкүл Исакунова кызматынан кетсе дагы жумушуна барып, мурунку даталар менен буйруктарды чыгарып, кызматкерлерин мыйзамсыз жумуштан кетирип жатыптыр. Мага министрликтин кызматкерлери арыз менен кайрылып жатышат. Жумуштан кеткенден кийин мамлекеттин ишине кийлигишип жатканы бул кылмыш деп айтты. Эгер депутаттын айтканы рас болса, Исакунованын такыр эле көзүн май басыптыр. Тиешелүү органдар эл өкүлүнүн айтканын иликтеп, укуктук баа берүүгө тийиш. Өнүктүрөлү, өстүрөлү дешпей, сатып кутулалы дешет. Транспортчына жолдор министри Жамшитбек Калилов 18-октябрда парламент жыйынында кыргыз мамлекетинен эки мамлекеттик авиакомпаниясы бар. Алар Air Кыргызстан, Air KG. Азыр Air Кыргызстандын бир учагы бар. Ал 6 айдан бери оңдоодо жатат. Аны оңдоого каражат жок. Ал эми Air KG'ге таандык туу 154 борту учат, дагы бир учагы иштебейт. Биздин авиакомпаниялардын акцияларын чет өлкөлүк компанияларга сатуу боюнча сүйлөшүүлөр аягына чыкпай жатат. Биз үлүштү 75%га көтөрдүк. Азырынча жыйынтык жок деп каңырык өттү. Депутат Алы Карашев жок дегенде ички каттамдарга учактарды алып, коопсуздук маселесин камсыз кылбаса, бүгүнкү күндө коркунучу бар экенин эскертти. Өкүнүчтүүсү биздин жетекчилер кырдаалдан чыгуу деп баарын сатып кутулууну эңсешет. Өнүктүрүү, өстүрүү ойлоруна келбейт.